Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу улакчылар, кадырлуу көк бөрү күйөрмандары! Сиздерди 2024-жылдын 1 ноябрь күнү Ысык Көл облусунун Тоң районундагы Туура Суу айылынын тургуну Ибраев Ишенбек Соодонбековичтин 60 жылдык мааракесине арналган көк бөрү оюнуна чакырабыз. Оюнга Ысык Көлдүн беш районунан бирден команда жана Каракол шаарынан бирөө, Кара Кужур өрөөнүнөн бирөө, Кочкор менен Кемин райондорунан бирден команда катыша алат. Биринчи орунга бир автоунаа, экинчи орунга бир төө, үчүнчү орунга бир тай, төртүнчү орунга бир мамалак жана андан сырткары кызыктыруучу акчалай сыйлыктар. Эскертүү: чүчү кулак 31 октябрь саат 18:00дө тартылат. Ал эми оюнга 1 ноябрь саат 9:00дө Туура Суу айылында старт берилет. Сурап билүү телефону: 0701 95 20 00. Кош келиңиздер! Көк.